Бир жумай калды да. Тажимухаммад Абдулдаев алгачкы жолу күнөсканага дароо экти. Эгерде ал жакшы киреше алып келсе, келерки жылдан дагы да көбүрөөк эгүү планы бар. Быйыл 1200 түп дарбызды сыноо иретинде өстүрүп жатат. Мына үчүнчү жыл, үчүнчү жыл мына тарбуз эктим. Ушу бош калбасын деп туруп, бу жерге капуста, бу жерге помидор и падриңлер эктим. Жер бош калбасын деп туруп. Тарбуз болгончо буларды алып йыгыштырып алабыз да. Күнөсканада дарбыздан башка 3600 түп капуста, помидор жана бадыраң да эгилген. Учурда бадыраңы бышып, аны жергиликтүү базарга сатып жатат. Базарда өзлөрү келип, өзлөрү алып кетет бизден. Masalan, bizda mana бар жок жакшы болот да. Бадырыңлар текис, сылык, бар жок, помидор текис, курту жок, башка жок. Биз карап, жакшы карайбыз да. Ошон үчүн өзлөрү келип, өзлөрү үзүп, өзлөрү алып кетет. Дыйкан 20 сотуктан турган күнөсканасын түптөгөнүнө 3 жыл болгон. Аны куруу үчүн 1,5 миллион сомдой каражат сарптаган. Эми болсо өзүрүн көрүп, жылына 3 миллион сомго чейин киреше таап жатыптыр. Мындан сырткары бир нече адамды да жумуш менен камсыздаганга жетишкен. Biz Oq zavodini ishchilarimiz. Mana biz mana shu yerda, mana parniklarda ishlatib, mana o'zimizni tiriklik kesimlarimizni qilyapmiz. Ishlarimizni olib, mana shu yerlarda oilalarni olyapmiz нормально. Chetga chiqishda hojati yo'q. Mana shu yerda ham oilamizni boqyapmiz. Соңку жылдары өлкөдө күнөскана куруу жанданды. Мисалга, жыл башынан бери эле Жалал Абад облусунда 50дөн ашуун күнөскана курулган. Ал эми бир нече жылдан бери облус аймагында күнөсканада дарбыз бышырган учур алгачкы ирет кезигүүдө. Кабылбек Учкунбай уулу, Тынчбек Дуолдаев, Жалал Абад облусу.